Кыргызстанда өткөн суткада коронавирустан дагы 3 бейтап каза тапканын саламаттык сактоо министринин орун басары Нурмулат Үсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында республика клиникалык ооруканасында 54 жаштагы аял, Ош шаардык клиникалык ооруканасында 67 жаштагы эркек киши жана Ош гуманитардык университетинин клиникасында 61 жаштагы эркек көз жумган. Ушуну менен республика боюнча коронавирус жуктуруп алып каза тапкандардын жалпы саны 50 кишиге жетти. Bugün Kırgızstan'da koronavirüsün 269 жаңы учуру аныкталды. Жалпы көрсөткүч 5017'ге жетти. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Алардын эң көбү Бишкек шаарында 138 адам, Ош шаарында 23, Ош облусунда 6, Чүй облусунда 43, Ысык Көл облусунда 16, Жалал Абад облусунда 26, Талас облусунда 9 жана Баткен облусунда 4 адам. Ал эми ооруканада 622 адам жатат. Анын ичинде 12 бейтап реанимацияда. Үй карантинде оорусу белгилери жок өтүп жаткандар миңден ашат. Кыргызстанда бир сутка ичинде 52 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыкты. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйында саламаттык сактоо министринин орун басары, өлкөнүн башкы санитардык дарыгери Нурболот Үсөнбаев билдирди. Алар сутка ичинде Бишкек шаарынан 6, Чүй облусунан 13, Ош облусунан 3, Ош шаарынан 21, Талас облусунан 6, Баткен облусунан 3 бейтап коронавирустан айыгып үйлөрүнө чыгарылды. Республика боюнча бүгүнкү карата жалпы 2294 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Үсөнбаев кошумчалагандай, ооруканадан чыгарылгандардын кайталап алынган анализдери терс болуп чыккан. Коронавирус жуктуруп ооруканага жаткырылган 88 адам оор абалда. Бул туурасында саламаттык сактоо министринин орун басары билдирди. Анын айтымында жалпы жолунан COVID-19га кабылган 716 адам ооруканада дарыланууда. Абалы оор делген 88 бейтаптын ичинен 26-сы жандандыруу бөлүмүндө жатат. Орточо оор абалында 275, ден соолугу канааттандырарлык деп 353 адам медиктердин көзөмөлүндө. Ал эми 1957 киши өз үйүндө дарыланууда. COVID-19'a karşı күрөшүүдө өлкөнүн ар бир жаранынын жардамы маанилүү деп билдирди Кыргыз Республикасынын премьер-министри Кубатбек Боронов. Кооптуу вирус ар бирибиздин өмүрүбүзгө коркунуч жаратып арабызда жүрөт. Оорунун белгиси билинбей инфекцияны алып жүргөндөр өтө көбөйдү. Көбүн эсе вирустун бар экенин байкабай адам кокусунан аны жайылтуучу болуп калып жатат. Бул илдетти жугузгандардын санынын күн сайын өсүшүнө алып келүүдө. Биз дарыгерлер менен биргеликте ар бириңиздердин мүмкүн болушунча үйдө болууну өтүнгөнүбүз бекеринен эмес. Бул сиздин жана жакындарыңыздын саламаттыгы үчүн гана эмес, бүтүндөй өлкө үчүн маанилүү. Медицина кызматкерлеринин жөнөкөй талаптарын кармануу көптөгөн адамдардын өмүрүн сактап кала алат деп белгиледи Кубатбек Боронов. Күн сайын биздин адамдарыбыз өзү ооруганын билбейт. Жоосу ооруганын билсе дагы эч кандай температурасы, башка көрсөткүчтөрү жок, элдин арасында кадимкидей турмушта жүрүшөт. Бирок айтып койчу нерсе, ошолор бардыгы бүгүнкү күндө ооруну жуктура турган адамдар. Эң өкүнүчтүүсү өздөрү билбей, билсе дагы оорубагандан кенебестен элдин арасында ошол элге ооруну таратып жүргөндүгү болуп жатат. Арабызда ошондой ишенбөөчүлүк менен мамиле кылып, же болбосо оорубага жукпайт дегендей оорга салкын мамиле кылып, кайдыгерлик менен мамиле кылып атабыз. Сиздердин бүгүнкү күндөгү өкмөткө, мамлекетке, биздин медицина кызматкерлерине жардамыңыздар ушул. Медициналык жактан айтылган кеңештердин бардыгын так сактап, паникага алдырбастан, тиешелүү үй шартында дарылай турган маселе болсо, үй шартында туура дарылап, симптому жок болсо дагы эч жака чыкпастан, бүгүнкү күндө үй шартында отуруңуздарды суранабыз. АКШ-дагы Хопкинс университетинин маалыматына караганда пандемия башталгандан бери COVID-19 илдетинен 500 миңден ашуун адам көз жумду. Коронавируска чалдыккандардын көпчүлүгү АКШ-да. Өлкөдө 2,5 миллиондон ашык адам вирусту жуктурган. 125 миңден ашуун киши коронавирус жуктургандан кийин көз жумган. Экинчи орунда Бразилия турат. Бул өлкөдө COVID-19 вирусун 1,3 миллиондон ашуун киши жуктуруп алган. Коронавирус жуктургандардын көптүгү жагынан 3-чү орунда Орусия турат. Бул өлкөдө 634 миңден ашуун адам илдетке чалдыккан. Эпидемия башталгандан бери 9073 адам көз жумду. Акыркы сутка деле өлкөдө 6790
91 адам коронавирусту жуктурган. Кийинки орундагы Индия коронавируска 500,000 адам чалдыккан. Андан кийин Британияда 311 миңден ашуун адам жугуштуу инфекцияга кабылган. Жалпы дүйнө жүзүндө дээрлик 5,5 миллион адам коронавирус илдетинен айыгып чыкты. Республикалык штабтын жыйынында премьер-министр Кубатбек Боронов саламаттык сактоо министрлигинин маалыматына таянып, өлкөдөгү медициналык мекемелерде орундар жетиштүү, дүрбөлөң түшүүгө негиз жок экенин маалымдады. Саламаттык сактоо министрлиги өпкөсү сезгенген бейтаптар үчүн дагы 2 жерге кошумча орун даярдаганын республикалык штаб кабарлады. Ага ылайык улуттук госпиталдын урология бөлүмүнө 150 жана Манас аэропортунун аймагындагы обсервациялык жайга дагы 200 керебет коюлган. Булардын баары өпкө оорусу менен жабыркагандарды кабыл ала баштады. Бейтаптарга медициналык жардам көрсөтүү үчүн бригадалар түзүлдү. Бөлүмдөр зарыл болгон медициналык жабдуулар менен жабдылды. Кече күнү 57 кычкылтек концентраторлары сатып алынып, дарылоо мекемелерине бөлүштүрүлүп берилди деп айтылат маалыматта. Бүгүн 29-июнда Ош шаарындагы базарлар иштебейт. Бул тууралуу Ош шаардык мэриясынын басма сөз кызматы маалымдады. Мэриянын маалыматына таянсак, дүйшөмбү күндөрү дезинфекциялоо иштери жүргүзүлөт. Биле кетсек, Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан коронавирус илдетинин жайылып кетүүсүнүн алдын алуу максатында дезинфекциялоо иштери өлкөнүн бардык аймагында күн сайын аткарылып келүүдө. Дезинфекциялоо иштери жарандар көп бара турган объектилерге, дүкөн, банк, базар, дарыкана жана унаа жолдордо жүргүзүлүүдө. Ош облусунун Ноокат районундагы Жинжиген айылынын шахтасында кече 28-июнда саат 20:35 бир жаран газга ууланып казы болду. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, окуя болгон жерге барган куткаруучулар жарандын сөөгүн алып чыгып, милиция кызматкерлерине өткөрүп берген. Кыргызстандын Анкарадагы элчилиги билдиргендей, 2-июлда жана 4-июлда Стамбул-Бишкек каттамы боюнча атайын чартердик рейс уюштурулганы жатат. Элчилик жана башкы консулдук түзгөн атайын тизмен алкагында Түркиялык Пегасус авиакомпаниясы менен жалпы 466 жаран Кыргызстанга кайтары кабарланды. Чартердик каттамдын жол киреси $220 түзүп, авиакомпания жүргүнчүлөргө 28 кг жүк алып өтүүгө гана уруксат берген. Коронавирустун алдын алуу максатында учакка кол багажын алып кирүүгө тыюу салынган. Элчиликтин жана башкы консулдуктун тизмесине кирген жана Пегасус авиакомпаниясынын 2020 жылдын 4-июлуна чейинки рейстерине мурда сатып алынган билеттер чартердик каттамга жарактуу. Түркиянын Кыргызстандагы элчилиги бул чартердик каттам менен кайра түрк жарандары учуп кетерин билдирди. Түркияда 30 миңден ашуун кыргызстандык расмий катталган. Алар Стамбул, Анкара, Анталия жана Измир сыяктуу ири шаарларда жашап иштешет. Орусияда конституцияга киргизилип жаткан түзөтүүлөр боюнча 7 күндүк добуш берүүнүн алгачкы 3 күнүндө жалпы шайлоочулардын 28,5% добуш берүүгө өлгөрдү. Бул тууралуу 28-июнда Орусиянын борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы билдирди. Анын айтымында соңку 3 күн ичинде жалпы 110 миллиондуй шайлоочунун 31 миллионго чукулу өз тандоосун жасады. Алардын арасында электрондук тартипте добуш бергендери да бар. Владимир Путиндин президенттик мөөнөтүн дагы 12 жылга узартууга жол ача турган конституциялык өзгөртүүлөр боюнча добуш берүү 1-июлда жыйынтыкталат. Эгер өзгөртүүлөр кабыл алынса, 67 жаштагы Путиндин буга чейинки президенттик мөөнөттөрү эсептелбейт жана ага 2024 жылы жана 2030 жылы өтө турган президенттик шайлоолорго катышууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Учурдагы баш мыйзамга ылайык Путин катары менен 3 жолу президент болуп шайлана албайт. Алай районундагы Сарыташ айыл аймагында жайгашкан жайлоолорго 28-июнга караган түнү кар жаады. Бул тууралуу райондун акими Замир Молдокулов билдирди. Анын айтуусунда учурда тиешелүү адистерден түзүлгөн топ жайлоодогу чабандардын жана мал жандын абалын билүү үчүн жөнөп кетишти. 28-июнга караган түнү кар Чоңалай районуна да жааган. Райондун акими кабарлагандай, кар Кашка суу айыл аймагындагы жайлоолорго, Ленин чокусунун алдындагы Альп лагер жайгашкан тарапка жааган. Бул жакта да адистер жайлоодогу абалды билүү үчүн жөнөп кетишкен. Азырынча өлкөнүн башка аймактарындагы абал тууралуу так маалымат жок. Синоптиктер 27-28-июнда өлкө аймагында аба ырайы туруксуз болорун, тоолордо кар жаай турганын алдын ала маалымдаган. 28-июнь 2020 жыл Сарташ айылы. Мына туугандар, кыш, кадимкидей кыш, азыр ээрип жаагандан калган кардын калыңдыгы 15 сантиметр болуп турат.
дагы деле жаап атат. Сарташтын балдары жайытка чыгып, кайра кайтып келишти. Жайытка бара албай. Уттал алышпайт. Үйлөрүн жанында турат, сарайларын жанында саалап.